Эжей калып, сабак калып, бак калып, эл бүткөндүн баардыгына мактанып. Атабыз дагы эле баягы алдынан күчүнө тайбай сонун чыгармаларды, сонун ырларды жасап келатат. Кадамым токтоп басыштан, карадым сага ашыккан, карагат терген манжабыз кармашып калды капыстан. Сенин сүйүүң мага кымбат белек, мен издеген адам сенсиң демек. Капкара боек сүйкөгөн, караңгы каптап чүңкөгөн, чымылдап жүр капыратам, мүрзөдөн качып, мүрзөдөн. Ошол кызды жактырган келесоң, мен өзү сулуу десе чырайын элестетип жүрүпмүн, анын сулуу чырайын буздун мына мүнөзү. Жүргөнү сагынасың ай, агатайым ай, агатайым ай, ай, ай. Саламатсыздарбы, урматтуу Сокол медиа порталынын жалпы көрөрмандары! Бүгүн 5 февраль, Салымбеков университетинде Агартуу лигасы тарабынан уюштурулуп жаткан «Кышкы махабат» аттуу поэзия кечеси орун алууда. Анда эмесе, аталган кечени жеринен баяндап берүү үчүн атайын келип отурабыз. Анда эмесе, экрандан алыстабай, биз менен биргеликте болуңуздар. Жана бүгүнкү эң бир сыйлуу коноктордун бири, биз да толкунданып отурабыз, кубанып отурабыз. Биздин жаныбызда кыргыз эли акыны Шайлообек Дүйшеев агабызды дагы өзгөчө бир тосуп койсок дагы бир жолу. Атабыз дагы эле баягы алдынан күчүнө тайбай сонун чыгармаларды, сонун ырларды жасап келатат. Агай, бар болуңуз, сиздин ушундай берген таалим тарбияңыз менен, акыл насааттарыңыз менен буюрса биз дагы ушул сиздерге бир татыктуу муун болсок деп аракет кылып келе жатабыз. Мынакей, бүгүн дагы ушундай жаштарды бир поэзияга тарткан, чыгармачылыкка тарткан ушул «Кышкы махабат» аттуу поэзия кечебизге кош келипсиз демекчибиз жана бүгүнкү иш чарабызды ачык деп жарыялап койгонго уруксат этиңиздер. Ала-Тоо козугагың алдырагандай, агатайым, кабагыңдан ачылбагандай, табагыңдан айландым, багатайым ай, элде жүргөн күндөрдү сагынасың ай, кабагыңдан айландым, багатайым ай, элде жүргөн күндөрдү сагынасың ай. Көйнөктүн этегинен желбиреген ай, агатайым, жүрөгүнөн элжиреген ай, жүрөгүнөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, жүрөгүнөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай. Эске толкуңузунун ачыбаган ай, агатайым, кабагынан ачыбаган ай, кабагынан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, кабагынан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың ай, агатайым ай, агатайым ай, ай, ай. Мен отурам жаныңда, көз жашымды тыя албай, махаббаттын отуна күйүп жаным чыдабай, жүрөктүн каны жанымды кыйнай. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 назлардагы менин ардагым. Кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, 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 назлардагы. Жаракерим, билесиңби, сен ошол менин жашоомдон үнсүз чыгып кеткен күндөн баштап мен чарчабай күтүп, кусадар болдум. Чыйрыгып үшүп, ызгарга тоңдум. Кычырап суугун ээрчитип алып, эй, кыш келип калды, сен келбей койдуң. Сүйүүнүн бар кубанычы, кейиши, сүйүүнүн бар уусу менен мейизи, сүйүү деген адамдардын тозогу. Сүйүү деген адамдардын бейиши. Арыбызда, урматтуу поэзия сүйүүчүлөрү, келген конокторубуз, анан ошондой эле катышуучулар. Сүйүү сенсиң, сүйүү сенсиң, сүттөй аппак тазасың. Сүйгөн жана сүйүлгөнгө кыласың. Аалам, адам, ай, күн асманынан да акындардын жүрөгүндө жанасың. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар, урматтуу биздин поэзия сүйүүчүлөрү, ыр дүйнөсүнө сүңгүп кирген биздин жаштар. Сиздер менен биз, Айпери Акылбек кызы жана Урматбек Эрболот. Алгач кечебизди баштабалар мурда кадырлуу өзгөчө конокторубузду тааныштырууга уруксат этиңиздер. Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, экинчи жана үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси Шайлыбек Дүйшеев. Кош келиңиз, агай, кубанычтабыз. Муну китебинин автору, сүйүктүү жар, мээримдүү эне, биздин жаркылдак эжекебиз Рыскүл Изатова. Өзгөчө үнү менен жаштардын жүрөгүнөн түнөк тапкан кыргыздын дагы бир таланттуу уулу Өзгөрүш Абакиров. Кийинки коногубуз Бектурсун Адиев. Колумдан түшкүчөктү куугалам, колдосо да, кордосо да бир жазам деп бүгүн биздин катарыбызда конок болуп отурган жаш калемгер, жазма акын Мажит Жакупов. Эмесе, урматтуу биздин пикетке эмес, китепке чуркаган, согушка эмес, комузга чуркаган, жолду жапканга эмес, жолду ачканга шашкан, көр дүйнөнү эмес, жан дүйнөнү биздин поэзия сүйүүчүлөрү, сиздер үчүн арналган кышкы махабат аттуу поэзия кечебизди баштадык. Негизи кыргыздын наркында, салтында улуулардын оозунуп төргө отуруп, даам сүйүү деги эле алардын көзү барда аларсыз иш баштоо тартипсиздикке, маданиятсыздыкка жатат. Анысы карандай, алгач бисмилла деп эки муундун сүймөнчүлүгүнө айланган, биз урматтаган, биз сыйлаган Шайлыбек Дүйшеев агабызды сахна төрүнө узаталы. Кол чабуулар болсун. Шар каргалар учуп келишти деген сүрөттүн таасири менен жазылган ырга кезек берейин. Сага деген. Сагынтасың, элестейсиң, күлөсүң, сабак бүтпөйт, санайм сааттын мүнөтүн, Саврасовтун айтып жатат эжейим, чар каргалар учуп келген сүрөтүн. Жаз доруска ап келиптир каргалар, жасап келген мындай карга кайда бар? Терезеден көчө жакты карасам, тегеренип жаап жатыптыр майда кар. Булуттар коргошундай ныкталган, бук болгондо чиркөө крест жыттанган, орустардын ала шалбыр тасманын ошондо мен билбейм неге кызгангам. Ак чамбыл жол, уйлар, койлор киш өткөн, алакандай айыл ушул биз өскөн. Кайыңдыма жасап келсем дечүмүн, каргаларды уурдап чыгып китептен. Көктү көздөй кое берип көп кылып, көчө, тала, тоо токойду көк кылып, сен басуучу жолдун баарын гүл кылып, сен басуучу жердин баарын чөп кылып, эжей калып, сабак калып, бак калып, эл бүткөндүн бардыгына мактанып, энеме да алып барбастан сагына эң биринчи барат элем жаздалып. Жаз. Жаналы калбай тызылдап, жаз келе жатат кытылдап, дөңгөлөк күндөн корккондон дөбөдө олтуруп кышыйлап. Тамдардын көзү жылчыйган, тал терек арык ыркыйган, таранчы жамап бүтпөй жүр, талаанын тонун жыргылган. Абада кенен дем алып, арыктар ысып, тер агып, алтайлап Кыштан чарчаган айылдар бир аз сеп алып, жашоо деп мал жан дүрбөгөн, жаз тостук жалган дүйнөдөн бейиттер келип жок болуп, бетиге кайра гүлдөгөн. Карагат байкабай аптап түшкөнүн, балбылдап жанган түштө күн, балдардын буту тиелек, бадалтын артып түнч жерин, катарлаш кетип барабыз, капталда күйгөн сараңыз, карагат ай дедиң сен, караңыз байке, караңыз. Кадамым токтоп басыштан, карадым сага ашыккан, карагат терген манжабыз кармашып калды капыстан. Козголуп жүрөк бой бербей, койду эрге такыр ой келбей, коймолжуйт көзүн коер кумар, колумду колуп кой бербей, кайдагы кыял иштезип, кайрылгыс кезди издетип, карагат өскөн шак калып, кайектер жатты тиктешип, Каритжан кантсиң коно албай, катылган сырын төгө албай, карагат соргон ээрдиңден калтырап турдум өбө албай. Караган жайык, караган жайык, караган, кайран кеч чөптөн тараган, кара көз түнүн кучактап, кайтчу эле тоого таңараң. Эх, күндөр, күндөр эзилген, ээримдер күйүп кесилген, кесилген менен ошол жер бейиштин көлү сезилген. Чаңкоосун жандын кандырып, чалгыны сууга малдырып, камыздык жыттуу биз өпкөн кыздардын ээрди албырып, из жатчу изге учкашып, из түшкөн жолдор бутташып, кош сызык бойдон канчообуз кошулбай кеттик жутташып. Жан курбу достор, жаш достор, жаштыктан бөлөк шак жоктой, адашып кеттик канчообуз алтындай кызга баш кошпой. Мөмдүрдөй бир жаап көрүнгөн, мөлтүр кез өттү өмүрдөн, мөлдүрөп түштүк ар кайда, мөмөдөй шактан төгүлгөн. Бедаңыз басып ой түздү, чөп бүттү, чөптөр сол түштү, агарган аппак максатка агарган таза жол түштү. Келинге салган жоолуктай, кеч кирди кеттик жолукпай, сагыныч зары жүрөктө саргайды сары конуштай. Кайран кез, кайран кечең күз, кадыр түн тосуп эченбиз, бактылуу болсок дече элек, бактылуу болдук бекенбиз. Адегенде бир тамчы, анан эки тамчы, анан көп тамчы. Анан шатырата төгүп кирген, жан бир заматта нарындын жылаңач кыялдарын кызыл жаян кылып жибереде. Жамгырдын мунарынан каяккадыр көчүп бараткан сыган асман көрүнүп көрүнбөй, анан төгүп жаткан жамгыр акырындап ак жаянга айланып, дымый түшкөн айлана тегеректин бар деңиздей көлгүп кайыктай калкылдап турду. Жамгыр. Көл шал түшүп жамгыр жан, көнөктөттү калбырдан, булут басты тоо башын бурганактап каргылган. Кыян жүрүп заматта, кырды кырдай чабатта, чарттай түшөт асмандын чагылганы чалаттан. Желеленип аңыздар жер деңиздей алыстан, агындыдай чайпалат агып сарай агыштан. Көк чылгай суу кенебей, көк түтүктей теребел, кылыч окшоп кыяк чөп, кыткылыктай белелер. Курттардын сүйлөй албай үнүндө мен, куштардын сайрай албай тилинде мен, кум баскан бейитиңе келдим бүгүн, кусалып изип турду билинбеген. Өмүрдөн улук экен өлүм деген, чөктөшүп көпкө олтурдум чөбүңдө мен, өзүңдү көрбөсөң да энеке бай, өңүңдү көрүп турдум көрүнбөгөн. Уулуң да бир күн уш чугубак экен, ушул жер өлгөндөргө турак экен, мүнөзүң жумшак эле алакандай, мүрзөңдүн үстү толо шыбак экен. Кудай деп Куран окуп, дуба кыла, кулунуң кулай албай тулаңыңа аттанды, көздүн жашын тамчылатып атынын топурак болгон туягына. Кетейин, чыкпа сыртка, узатпагын, менин да бир күн сага учат жаным. Тоо ташка элге кырсык келбесин деп, сен жаткан жерди ичимден кучактадым. Биз сүйгөн, биз урматтаган Шайлыбек Дүйшөев агай. Агай, бар болуңуз. 80ге чейин жашаңыз, серкенин боюн ашаңыз. 90го чыгып жашаңыз, топостун этин ашаңыз. 90 сизге кетпегин, 100гө чейин дагы барыңыз. Эмесе, сиздердин уруксатыңыздар менен экинчи коногубузга өтсөк. Жолумду тескеп көптөр сындаганда, жүрөккө арман ызам сыйбаганда, жолуккум келип кетет ким бирөөгө, жөн гана башым жөлөп ыйлаганга деген керемет сактордун автору эжекебиз Ырыскүл Изатова. Ырыскүл Изатова. Кол чабууларыңыз. Кош келиңиз, микрофон сизде. Саламатсыздарбы, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Бүгүн мен дагы Шайлыбек агай жөнүндө бир, өзүм жөнүндө бир кызыктуу факт айткым келип атат. Жакшы болот. Мен төрөлгөндө Шайлыбек агай досу менен атама жолугуп калыптыр да. Ошондо атама кызың акын болсун деп бата бериптир Шайлыбек агайчы. Мына арадан 30 жыл өттү, буюрса бир сахнада келатабыз. Бул мен үчүн абдан кубанычтуу нерсе. Шайлыбек агай, бар болуңуз, ден соолугуңуз бекем болсун. Чыгармачылык эмгегиңиз мындан дагы аша берсин. Эми сиздерге арнап бүгүн кышкы махабат деген тема болгондуктан махабат жөнүндө ырлардан окуп берип коеюн. Келиңиз. Кыш сезим. Канымда айланып жалын от. Кызыксыз сезилип баары жок. Жашаймын күтүүдөн тажабай, жолубуз тосулуу, а бирок камоодо белгисиз чек мени. Күйөткө аз калдым, чөккөнү, бел байлап турсам да бакытка, баардыгы биз үчүн чектелүү. Удургу бой санам, селсондуу, ушул кыш канаты мертинди, жат боло түшпөңүз заматта, жыйгыча чыйралып эркимди, бастырбай алдыга толкмун, билинбей көп мезгил короттум, көөдөндөн үмүтүм өчкүчө келбейт эч, мен сизди жоготком. Мен бактымды бир өзүмдө жолуктурдум. Мен арбак, жанымда керек болгон. Көрүш үчүн бар кызыгын бул өмүрдүн. Тандаган, кармаганым сенин колуң. Сага деген бул сезимим таза менин. Сүйүүм арнам, жолум байлап сага келдим. Тең бөлүшүп өзүм менен ар эмемди, ак сүйүүгө жол кылып келип берейин. Сенин барың мага кубат берет. Бийик учуп кыял канат керек. Сенин сүйүүң мага кымбат белек. Мен издеген адам сенсиң демек. Күлкүмө да, кайгыма да ортоктошсуң. Көңүлүмдү санаадан бошотосуң. Жылмайганда сен жайдары мага келип, табиятка жан киргизген жазга окшошсуң. Билсең болот, кечикпестен көңүл жүдөп кыйналды. Жүрөгүмө бул күтүүнү жаш жүрөгүм ыйгарды. Эстей берип элесиңди, эстен чыккыс болдуң сен. Кетпес болуп көңүлүмө кондуң сен. Бал сөздөрүң кулагыма турат азыр жетишпей. Көп элестер койсо гана көңүлүм тезишпей. Адат болду ар күн сайын бир өзүңдү ойлонуу, сабактын жан дүйнөгө толгону. Бүт кайгыны жууп жиберчү сезилет. Бир ысыңыз жазсаң гана болгону. Махабатыңыздар түбөлүктүү, жүрөгүңүздөрдө сүйүү болсун, бар болсун. Баарыбыз студентпиз. Бул жактын баары эле дээрлик 90% студент окшойт, кыздар. Анан үстүнө мен өзүм БМУда окуйм, филология факультетинде, ал жакта кыз көп билесиңер. Кыздан башка эле. Анан ыр жазгандар, акындар сүйбөсө, сүйүп турбаса, бул илхом качып кетти эмеспи? Анан сүйүп турбасак, чын чынына келгенде ыр жаза албайт экенбиз да. Бул такыр мүмкүн эмес деп. Эми бирок биздин сүйүүгө ишенбегиле, албетте. Сүйө беребиз көрүнгөндө. Анан ыр окуган сайын ушул темага кайрыла берем, ушуну айтып берем. Аялдамада болгон окуяны, «Жүрөгүмө таарман» деген нерсе, ошол азыр окуп бергим келип атат, кабыл окуңуздар. Жан дүйнөмдүн өкүнүч муң арманга тиркелип, жаздын эрке күнүндөй турган кабак бүркөлүп, көңүлдөгү купулум жакты түштү жактыра, алдымдагы перини бир заматта бир көрүп, жүрөк уламыш каалап, бол деп турду табышы. Айыгай да алдыда атын билүү, таанышуу, азырынча бейтааныш, кийин болуп түгөйлөш, махабаттын кычымдуу кызык деген жагышы. Бул өмүрдүн мезгилин сүрсөкпү деп экөөлөп, аны менен кыялым көккө кетти көкөлөп. Жактырбайбы мен эмне, эстүү деле баламын, окуйм, иштейм, ыр жазам, жүргөнүм жок көчөлөп. Эргүүсүндө сүйүүнүн балкып мынча турамын, билгим келип ысымын, билгим келип курагын, акыр аяк жигитче эркин менен суурулуп, ким болот деп атыңыз аста сүйлөп сурадым. Көптөн келген көз артып, алдым жообум акмына, бир себебиң ушулбу жазбаган соң бактыңа, кыз кылыгын таттып. Көптөн келген көз артып, алдым жообум акмына, бир себебиң ушулбу жазбаган соң бактыңа, түз берилген суроого түз жооп берсе жакшы да, кыз кылыгын баттып кылыктанса мейли эле, шылдың кылып суроомду жооп бербеди жакшына. Атын айтпай ары кайды, айтты күлүп каткырып, калды белем ошондо үмүт менен шаксынып, ызаланып ичимен жүрөгүмө таарынып, көрүнгөндү көчөдө сүйбөйм дедим жактырып. Күнөөлүмүн баарына, анын да жок күнөөсү, ошол кызды жактырган келесоомун мен өзү. Сулуу десе чырайын элестетип жүрүпмүн, анын сулуу чырайын буздум мүнөзү. Ошол үчүн эркектер, жигиттер айрыкча кыздардын жүзүн алданбайлы, жан дүйнөсүнө карап сүйөлү. Сүйүү дейсиң, сүйүүдөн издейсиң, сүйүү ушундай, сүйсөң жете бербейсиң. Уу сезимдин анын даамын татканда, түйшүк тартып бекер эле кейийсиң. Сүйүү дейсиң, сүйүүдөн эмне көрдүң? Жөн гана коор аша беттен өттүң. Куу сезимдин анык жүзүн көргөндө, уйку таппай бекер жашын төгөсөң. Сүйүү дейсиң, сүйүүдөн эмне таптың? А балким башка бирөө сенин бактың. Мейличи, табам дейсиң жүрөк гүлүн, бирок могу жүрөк дартын табасың. Жылт эткен жылдыздын үзүгүндөй, сен кайда кеткенсиң асыл кечим, жүрөктө толушуп сүйүү жазып, сен качан келесиң асыл кечим. Биз жүргөн айлуу түн кайда? Биз үзгөн чыркар гүл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Жалбырак жайдын.